23 февралда Балыкчы шаарындагы Эсен Думанаев атындагы маданият үйүндө улуу жеңиштин 80 жылдыгына жана улуу опера ырчысы Болот Миңжилкыевдин 85 жылдыгына арналган «Песни военных лет» аттуу музыкалык концерт болуп өттү. Концертте Казакстан мамлекеттик жыгач үйлөмү аспаптар квинтети жана анын жетекчиси Жанат Эрманов, ошондой эле Кыргызстандын белгилүү опера аткаруучусу Таир Бейшеев катышты. Мы сделали посвящение Булату Абдуллаевичу Миңжилкееву. Мы не можем пропустить эту дату. Сегодня тоже у него юбилей в этом году, 85-летие. К 80-летию Победы, ежегодно вообще к юбилею, к Дню Победы всегда даются в театре концерты. Во многих городах наши ребята, коллеги мои ездят, дают концерты. Ну а по отношению к юбилею Булата Абдуллаевича Миңжилкеева 23 апреля в Кыргызской национальной консерватории имени Николая Балдасанова состоится концерт памяти Булата Абдуллаевича Миңжилкеева, так как это его дата рождения. Ну, я надеюсь, что в этом году мы сделаем большой вокальный международный конкурс памяти Булата Абдуллаевича. Анда согуш жылдарынын унутулгус ырлары жаңырып, жүрөктү толкуткан эскерүүлөр жанданып, баатырлардын эрдиги музыка аркылуу даңкталды. Бұл концертте опера жана балет театрынын солисти биздин коллегабыз Таир Бейшеев ырдады. Биз болсо алып бардык. Концерт жакшы деңгээлде өттү деп ойлойбуз. Көрүүчүлөрдүн арасында көзүнө жаш алгандагы адамдар болду. Себеби ушул согуш темасындагы ырлар көп ырдалды. Аталган концерт Балыкчы шаарынын мэриясы жана Сталбек Айдар Молдалиевтер тарабынан демилгеленди.